жашоомдо өзгөрдү да. Вот мен азыр Орифлеймге чейинки сүрөттөрүмдү көрдүңүздөр, еле нашла, конечно, сүрөт жок экен. Еле еле бир эки сүрөт таптым, тапканда дагы зорго издеп таап, акыры ушул сүрөттөрдү таап койдум да. Вот мына убакта Мимоза эжем жапжаш, мен дагы жапжаш, Махат апам дагы жапжаш. Ошол убакта, 2014-жылы, бул старший менеджер болгон убакта экен. Ошентип биз жумушубузду баштаганбыз. Не было легко, не было легко да. Мындай сразу келип эле золотой директор же сразу келип эле ушундай сүрөттөр болуп калган жок, азыр көргөндөй эле да. Баардыгы эмне, кадамдардан, майда майда кадамдардан башталды. Биринчи эле суроо бериңиздер да: менин жашоом эмне болуп өзгөрөт, кандай болот деп. Вот мен азыр жеке ишкермин да, уже 2015-жылдан бери 4 жыл болуптур. Как положено, официально Россияга налог төлөймүн. Канча адамдардын айлыгын мен эмне, төлөп берип атам налогу менен. Эркинмин, жеке ишкер. Уже компания менен бир канча жерлерге барып, бир канча тренингтерге барып да, не только да мындай внешностьтан эмес да, мен жашоого болгон көз карашым, жашоого болгон, адамдарга болгон мамилем, өзүмө болгон мамилем, самооценкам совсем башкача болду компания менен бирге. Ага чейин мен мектепте жакшы окуп, анан эле Россияга келип эле уборка болуп иштеп, уборкада иштеп калганда, мен өзүмө суроо бердим да: мен эмне, ушинтип жүрө беремби деп, самооценкам түшүп, чүнчүп, аябай ушундай өзүмө мындай недовольство алып жүргөм да. Бирок Орифлейм менен мен өзүмдү таптым десем болот да. Азыр свободныймын, үй бүлөм менен бирге да, эч ким эч нерсе дебейт. Силерди ушундай жашоо күтүп турат да. Бул эми башталышы, бул эми башталышы. Компания менен биргеликте мындай сонун премияларды алдым. Менин могу көк көйнөктөгү сүрөтүм, бул биринчи банкетим. Бул экинчи банкетим экен. Биринчи банкетиме мен апама спутник болуп баргам. Мага анча деле кызык болгон эмес, дагы кызык болгон, бирок мен өзүм сахнага чыкпаганыма байланыштуу мага вообще эле кызык болгон эмес да. Мен сахнага чыкпай калдым дегенсип элечи. Бирок биринчи банкеттим, ал жөнүндө айта берсе сөз көп. Кызыл дорожка да, өзүң Анджелина Джоли, эркек балдар Брэд Питт болуп элестетишиңиздер мүмкүн. Сиздер үчүн дүйнөдөгү эң мыкты шоу бизнес өкүлдөрү выступать этип атат. Мына жерде болсо официанттар келип: «Вам что, чай, кофе?» — деп, баардыгын ушинтип обслуживать этип атса, сиз өзүңүздү башка дүйнөгө келип калгандай элестетесиз да. Неужели это я, неужели мен ушул нерсени кылып атам, менде ушул нерсе болуп атат деп ойлоп кетебиз да. 2016-жылы звание директор болгондогу сүрөтүм жок экен, кечиресиздер. Золотой директор званиясын жаптым. Старший директор менен общий компания менен биргеликте 4500 доллар премия алыптырмын. Мындай бонустарды да, не только Россиянын эң сонун сахналарында силерди атыңарды атап, чоң атаңарды, чоң атаңардын атын атап чакырганда, сахнада «Баратова Өмүркан» десе, титиреп, бул вообще башка ощущение да, башка нерсе. Бул чувствону, бул сезимдерди силер ни в коем, никакие деньги сатып ала албайсыңар. Самый главный бул жерде өзүңөргө ишеним да. Ишеним болсо, эгер силер өзүңөрдү элестете ала турган болсоңор, визуализация болсо, обязательно ушул нерсе силерде болот. Мен жашоомду азыр мындан да сонун элестетем да. Мынтип элестеткен эмесмин. Мен уборкада иштейт экенмин, турмушка чыгам, бала төрөйм, үйдө отурам, ушундай эле да баардыгы эле. Азыр мына жерде бойдок кыздар болсо, жигиттер болсо, мени подтвердить этет да. Ар бир адам бул жашоого миссия менен жаралат да. Алла Таала бизге миссия берет, ушул миссияны биз аткарышыбыз керек. Жөн эле келип, жеп ичип, анан эртеси туруп иштеп, иштеш, жеш үчүн жашабастан, ар бир адам өзүнүн миссия берет да: сен мынуну кылышың керек, сен мындай адамдарга жардам беришиң керек. Значит, менин миссиям эмне? Компания Орифлейм менен ушул нерселерге, адамдарга жардам берүү менде мүмкүнчүлүгү болду. И мына акыркы сүрөт жөнүндө айта кетсем, бул дагы банкет директоров экен. Акыркы сүрөт жөнүндө айта кетсем, бул. Жаңы жылдын астындагы биздин именно проект, РЕМ Экспресс проектибиздин жыйынтыктоосу кечеси. Мага ушул чекти бергенде мен еще бул жылы 6 ай иштебей, Кыргызстанда жүрүп калдым да. Угулбай атабы? Угулбай атат дейт го. Угулбай атат, угулбай атабы? Ушул кечеде мага мына 6 ай, быйыл 2018-жылы биздин үй бүлөдө кичине жоготууларга байланыштуу мен 2018-жылы 6 ай, даже андан көп дагы иштегенге мүмкүнчүлүгүм болгон жок да. И мага ушул чекти тапшырганда мен өзүмө суроо бердим да: мен 6 ай иштебей атсам, еще жылына 1 211 806 рубль тапкан болсом деп өзүмө суроо бердим. Кайсыл жерде мындай мүмкүнчүлүк бар? Эч бир жерде мындай мүмкүнчүлүк жок да, эч бир жерде мындай мүмкүнчүлүк жок. Иштеп коюп, анан сонун угулуп жатат дейт. Иштеп коюп, анан кийин эмне, үзүрүн алып, үзүрүн көрүүчү бул бизнес да. Компанияга чейин мындай сүрөттөр менде, айтып атам го, сүрөткө да түшкөн эмес экен. Бул сүрөттөрдү чындап азыр сүрөттөн сүрөт тандап, сүрөттөн сүрөт тандайсыз да. Дальше жылдырып койсоңуз, Мимоз, мен таппай атам. Вот что еще изменилось да. Мен компания менен уже канча, жети, сегиз, адашпасам, алты, жети жолу саякатка барып келүүгө жетиштим. Эгерде мен обычный мигрант кыз да, өзүм иштегеним келген болсом, өзүм ата энеме жардам бергеним келген болсом, мен дагы үй бүлө багышым керек, менде дагы обычный башка, мына көбүнчө Россияда биз мигранттар ошондой элестетип алабыз да: биз иштешибиз керек, анан биз антишибиз керек деп. Иштеп эле заодно сиз жашооңузду өзгөртсөңүз болот. Орифлеймде ушундай сонун мүмкүнчүлүк бар. Мени именно Орифлеймге алып калган нерсе бул эмне? Саякаттар. А башка жер биз чоңойгон, биз вообще мындай кыргыздын менталитетинде биз саякатка барабыз, анан тигинтебиз, мынтебиз деген нерсе болбойт да. Мен компанияга келип, канча жерлерге барып келип, бул жерде дагы сүрөттөр батпай калыптыр, кайсыл мамлекеттерге барып, компания менен бекер эс алып келдим да. Бул Кипр, Сочи, Валенсия да, Испания, бул жерде даже тайнем менен барганбыз, вообще супер. Египет, Америка Кошмо Штаттары. Бул эгерде сиз, сонун сөз бар да, эгерде сиз өзүңүздүн мекениңизди баалагыңыз келсе, чет мамлекетте бир күн жашап көрүң деген сонун сөздөр бар да. Мен ал нерсени деле мындай ар нерсени эме болгон эмесмин да, мындай ойлогон нерсем, мен бара аламбы дегенмин. Бардым. Ар барган сайын компания вообще мощный нерселер менен баштап турат да, сонун кылып тосуп алат. Сиз мындай Кыргызстанга барсаңыз, сизди же бир тууганыңыз, же ата энеңиз тосуп алышы мүмкүн, а бул жерде целая делегация да, папараццалар менен, видеокамералар тосуп, видеокамералар, фотоаппараттар менен «Как вы доехали? Привет, Орифлейм!» деп сиз башка нерселер. Ну и пожалуйста. Ай, кечиресиздер, менин Алисам иштеп кетти. Ушундай сонун нерселер болот да бул жерде. Ал эми компания менен барганда ушунчалык сонун сизге көрсөтөт, даже өзүңүз дагы таң каласыз. Испанияга барганда мен эң мага жаккан жери, мен ушундай гала ужин болду, Ачык асман кафесинде деп коелу эле. Ачык асманда вообще сонун проект менен жасалган экен, но бассейнде бизде сахна турду, ведущий болду да. Ошол жерде чекесинде отурабыз, тамактарды жедик, антип мынтип отурабыз. Анан исполнительный директорду, следующий, ар званияларды бизде чет мамлекетте куттуктайт да. Анан «Следующий звание, посмотрите на экран» деди. «На экран посмотрите» дегенде карап отурсак, самолеттор чыкты. Самолеттор аркасында от жанып атат, салюттар атылып атат. Аркасында эмне, бизде Анна Черна, новый исполнительный директор дегенде мен көзүмө жаш алдым да. Неужели это так? депчи. Неужели ушул нерселер бизде болот, неужели менде ушул нерселер болот? Андан ал дагы эч нерсе эмес да. Отурабыз, отурабыз, бир маалда салют атты. Ал салют даже вот Москвада жанагы согуштун 70 жылдыгы дегенге окшогон салюттардан бир канча эсе чоң да. Ошол жерде болгондо, ошол салют атып атканда адамдар сүйүнүчтөн ыйлап атышат да. Анан мен келип ыйлап, Мимоза эжемди кучактап, апамды кучактап да, аябай рахматымды айткам да. Ушунчалык башкача ощущение да. Ал ощущенияны мен дагы айтам, банкетте болгон, чет мамлекетте болгон ощущенияны сөз менен жеткирип бере албайбыз. Ал жерде болуш керек, главный ал жерде болуш керек. О, бизде 33 адам уже комнатабызга кириптир. Срочно биз вебинарный комнатабызды чоңойтушубуз керек экен. Дальше кагаз, ручкаларыңарды даярдап тургула, потому что сонун азыр. И мен бул нерсеге өзүм эле жетишип калган жокмун, конечно. Бул жерде менин спонсорлордун сүрөтүн, вот менин гордостим да, мен то, что мен таазим кылган нерсе, менин спонсорлорум, менин апам, менин терпенияма, менин характериме чыдап да, болбой атат го деп ноет этесиң да любой эле адам. Мен башында аябай ушинтчүмүн да. Ошол нерселерге чыдап да, ушул сен менден мурун мен көрө элек нерсени сенде болот, сен кыла аласың. Мен просто Орифлеймге эмнеге келгенмин? Мен акчамды Мимоза эжем менен апам эсептеп бергенде, майдан баштап январга чейин 300 000 иштей аласың дегенде, мен иштей алат бекенмин деп өзүмө суроо бергем да. Ошондо мен Орифлеймге келип, ошондон өзүмө биринчи доказать этким келген, күйөөмө доказать этким келген. Ошо менен мен иштеп калганмын. Конечно, гордость менин командама, менин спонсорлорума, менин директорлорума, многонациональный командам, Өзбекстан, таджикстанский командамда жаңы мен чыгып келаткан менеджерлерим, Улкан эже, золотой директор, Чачке эже, сөз жок, баарыңыздарга чоң таазим. Эгерде силер болбогондо, менде мындай команда, мен даже ойлосом, түшүмө кирген эмес, что у меня команда будет не только Россияда, не только Кыргызстанда да. Нора эже Кыргызстанда азыр офис ачып иштеп атат, Катча эже Баткенде азыр иштеп атат. Вообще сонун да, мен ойлогон да эмесмин да. Поэтому азыр аркаңардан адамдар келбей аткан болсо же болбосо команда түзө албай аткан болсоңор, эч качан ал нерсени таштап койбостон, дальше аракет кылыңыздар да. Да, азыркыга чейин жок дейт, бирок жок дегенде силер сынып калбастан, дальше, дальше, эмне, дальше кетишиңер керек да. И ушулар менин гордостим да. Мен башында болбой калат го, мындай командам болобу деп ойлогон эмесмин. Азыр менин командамда примерно 3000ден 5000ге чейин консультант бар: Кыргызстан, Россия, Россиянын бир канча шаарлары, Өзбекстан, Тажикстан, Дубайдан дагы бир кыз жазылат деп аткан болчу, Турциядан дагы бир эки кыздар жазылды. То есть настолько даже силер мындай кыялданбаган нерселер болуп кетет да бул нерсе мененчи. Дальше эми ручка, кагазыңарды даярдап тургула, потому что азыр сонун нерселер болот. Ийгиликтин сыры эмнеде да? Давайте эми жазабыз. Мен азыр бул нерсени беш этапка бөлдүм, этаптар менен. Бул эми уже жазабыз. Сүйлөп, сөз, сүрөт — это сонун, бирок эми аны ишке ашырышыбыз керек да. Биринчи, ийгиликтин сыры эмнеде? Биринчи этап: бул жерде сиз өзүңүз менен өзүңүз эмне, келишим түзүшүңүз керек, договор түзүшүңүз керек. Өзүңүзгө суроо беришиңиз керек: эмне үчүн бул мага керек, зачем мне деген болбосо да. Бул жерде башка эме нациядагы дагы бизде консультанттар бар да, ошон үчүн «Зачем мне это?» деген суроо менен баштаңыз да. Өзүңүз менен келечек эме, келишим түзүңүз, договор. Максатыбызды жазабыз биринчи очередте да. В самом деле мындай статистика бар: ийгиликтүү адамдар дүйнө жүзү боюнча болгону эмне, 5 эле проценттеги адамдар экен да. Бай, миллионер или болбосо дагы сонун сонун жетишкендиктерге жетишкендер. Ошолордун биз айта беребиз: «Ой, менин максатым бар, мен кыялданам, мен мечтать этем, анан тигинтем, мен мынтем», — деп диванда отуруп, диванда жатып алып мечтать эте беребиз. Бирок ошол нерсени жаза турган болсок, бизде эмне, 97% аткарылат экен. То есть максатыбыз бүгүнтөн баштап, давай, эгерде силер ийгиликке жетем десеңиздер, бүгүнтөн баштап, азыр эми саат 8 болдубу, максатыңыздарды жазыңыздар. Экинчиси, коллаж жасаңыздар. Коллаж деген бул визуализация же болбосо түшүнүктүү болуш үчүн кагазды алып, ортого өзүңүздөрдү коюп, через год эмне жашооңуздарда өзгөрөт, үй бүлөңүздөрдө, бизнесиңиздерде, командаңыздарда, ошол нерсени обязательно коюп чыгыңыз. Бул дагы аябай чоң силердин ийгиликке жетишиңерге жардам берет. Анан эсептеп чыгыңыз максатыңызды, канча турат. Анан ошону карьералык тепкичке коюп чыгыңыз. Мисалы үчүн, мага 100 000 болот эле, мага 30 000 болот эле, мага 250 000, мен машина алгым келип атат же болбосо дагы ушул нерсени обязательно эсептеп, жазып чыгыңыз. Карьерага коюңуз: мен могу жерге жетсем, мен бриллиантовый директор болсом, мен өзүм мына максатымды орундап алат экенмин, мен бриллиантовый директор болсом, мен мисалы үчүн, үй ала алат экенмин Бишкектен, Оштон, неважно да. Обязательно максатыңызды жазганда конкрет деп туруп жазың. «Мен үч комната үй алам» дебестен, «Мен үч комната үй мондой жасалгасы менен, мына жерде, мына адресте, даже мончо рубль, мынча баалуулуктарына чейин» полностью айтсаңыз, обязательно бул нерсе болот да. Эгер баардык ушул нерсени кылган болсоңуз, өзүңүздү армияга чакырыңыз. Потому что мындай бар го, дагы бир адам, бир киши айткан болчу, эсимде жок: өзүңүздү 2 жылга армияга чакырыңыз. Туугандардан, эми туугандар менен катташ керек, это нормально да, тойлордон, жөн эле отуруштардан, ушактардан өзүңүздү токтотуңуз да. Мен биринчи баштаганда менин жолдошум каршы боло бергенде, шашлыкка барышчу. Воскресенье күнү бизде спортивный офисте школалар болот да, сабактар. Ошол жерде биз опыттарыбыз менен бөлүшүп кетебиз. Ошол жерде шашлыкка кетип атканда мен барбай калчумун. «Сен мени тоготпойсуң, сен менин досторум антесиң, мынтесиң» дейт эле. «Хорошо» деп сөзүн угам дагы, барып туруп өзүмдүн ишимди кыла берет элем. Потому что мага ийгиликке жетишим ошол учурда, негизи любой эле учурда мага важный болгон. Мен өзүм армияга чакыргам, но это мен өзүм менен өзүм келишим түзгөм да. Эң башкысы, армияга чакырган каалоо болуш керек. Эгерде мен сизди 100 жолу тартып, «Ой, кыласыз», мисалы үчүн да, «Адина эже» же «Эльмира эже», мына жерде «Эльмира эже, кыласыз» деп эле мойнунан сүздүргөн иттей дейт, «Кыласыз» дей бере турган болсом, эгерде ич ичиңизден желанияңыз, каалооңуз жок боло турган болсо, бул нерсе болбойт. Эмне үчүн мага керек деген, бул дагы сиздин азыркы финансылык состоянияңыздан келип чыгуучу суроо да. Ошол нерсени обязательно караңыз. Экинчи этап, жылдырып койсоңуз, эже, экинчи этап. Пожалуйста, жылдырып коюңуз, Мимоза эже. Экинчи этап: кайсыл метод сизге туура келет? Эми метод тандайбыз да. Туура эмес жазып коюптум, кечиресиздер. Биз уже өзүбүздү армияга чакырдык, биз уже өзүбүзгө максат койдук, эми ишти башташыбыз керек. Кайсыл метод сизге туура келет? Бул жерде дагы маанилүү өзүңүздөргө суроо беришиңиз керек: кантип иштейм, кайсыл метод мага туура келет, онлайн иштейинби, оффлайн иштейинби деген же болбосо мага мындай жүзмө жүз көрүшкөндөн коркомун же уялам дей турган болсоңуз, бул нерсени биз азыр онлайн проект менен жөн эле видеовызов же болбосо голосовой сообщение же болбосо жөн эле звонок менен аткарсаңыз болот. Дагы бул жерде маанилүү суроо: кантип иштейм, кайсыл метод мага туура келет да. Видеолорду көрөбүз, бизнес жөнүндө китептерди окуйбуз, аябай көп бизде эмне видеолор, китептер бар. Мен ушул күнгө чейин эртең менен туруп тамак жасайынбы, тамак жейинби же кечинде келип тамак жасап атканда дагы эң сонун видеолорду көрүп турам постоянно. Не для того, чтобы мен методумду табышым үчүн эмес, мен для того, чтобы эмне, өзүмө болгон ишеничти көтөрүү үчүн. Командама эмне деп айтам? Күндө ар кандай адамдар келет, беш кол тең эмес. Ошон үчүн. Ар кандай адамдарга ар кандай мисалдар менен сүйлөп бериш керек, кайсы метод жагат. Эми жагыштын методдун жагыш жакпашы жок. Негизи мен бул жерде айта турган нерсем, главный, баардык методдор менен иштеп көрүш керек. Анан сизге өзүңүзгө, мисалы үчүн, каталог таратып аткан болсоңуз, эгерде сизде каталогдо результат болгон болсо, анда каталог менен иштеш керек. Эгерде каталог таркатып атасыз, таркатып атасыз, эч кандай результат болбосо, анда каталогду да таркатып, ошол эле убакта звонок да кылып, тааныштарыңызга да айтып, тааныш эместериңизге дагы айтып, эмне, ошолордун баардыгын единовременно. Мына, практика деген ошол жерде баардыгын колдонуп, баардыгын бирге алып кетесиз. Анан өзүңүзгө керектүү, өзүңүзгө ийгилик алып келген, өзүңүзгө результат алып келген эмне, метод чыгат. Ошол методду колдонуп, анан практика жүзүндө ишке ашырасыз. Самый главный бул жерде ишти баштоо да. Үчүнчү этап. Ай, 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 Мимоз эже, Мимоз эжеме чалып коет окшойсуңар, кечиресиңер. Бул нерсе аябай сизге ишиңиздин жакшы, туура ийгиликке жетишиңиз үчүн сонун жардам берет. Үчүнчү этап бул турбулентность. Бул сөз көбүңүздөргө түшүнүксүз болушу мүмкүн. Мен кыргызчасын табайын десем, аябай мындай түшүнүксүз болуп калат экен, ошон үчүн орусчасын эле жазып койдум. Бул нерсе, турбулентность деген, мисалы үчүн, мындай корабль жөн кетип ата турган болсо, аябай борон, чапкын, толкундар, шамал, жамгыр болуп кетет го, ошол нерсе. Бул биздин бизнесибизде эмне, каршылыктар, отказдар, өзүбүздүн ичибиздеги сомнение: болобу, болбойбу, туура эле кылып атамбы, ой, күйөөм мынап айтат да, жакындарым мынап айтат да, бул иштеп кеткен экен, эч кандай результат болбоптур. Бул сомнение, каршылыктар, отказдар и так далее да. Биринчи, бул жерде дагы ар бир этапта өзүңүздөргө маанилүү суроо бериңиздер: мага чын эле керекпи ушул нерсе же болбосо эмне үчүн мен бул нерсени кылып атам да? Отказдар болот, естественно, до сих пор болуп келген, боло берет. Сомнение болот, потому что мен бул каталогдо 15%ке чыгайын дедим эле же болбосо мынада 18ге чыгайын дедим эле десеңиз, 18ге чыга албай калсаңыз, бизде сомнение болобу, болбойбу сразу уже ал нерсе. Кечээ мен, вот, бир кыз келди, жаңы презентация өтүп атам, сүйлөп атам, айтып атам, эме дейт, айтып атам, колуңан келеби десем, мен мына 20% арзан алышым мүмкүн, анан каталог көрсөтүшүм мүмкүн, бирок үчүнчү бизнести кыла албайм да, мен коркуп атам, болобу, болбойбу деп да. Уже биз али ойлоп, ойлой электе эле, түшүнүп электе эле, биз уже чечим чыгарып коебуз да. Чечим чыгарбастан, эмне, дагы эмне, аракет кылышыбыз керек. Китеп окуйбуз, бул жерде деле спонсор менен сүйлөшөбүз, обязательно негативдерди спонсорлорго айтабыз: менде мынау нерсе болбой атат, мен мынуну кандай кылышым керек? Потому что спонсор сизди бул жака чакырып келген адам. Регулярно коллажды карап турабыз. Сиздин максатыңыз эмне, эмне максатыңызга жетпей баратасыз? Обязательно карап, визуализация: менин максатым бул болчу, эмнеге мен бул жерде токтоп калып атам, эмне дальше кылышым керек? Анан бронежилет кийебиз дегенибиз бул сонун сөз. Эми мындай бронежилет деген бронежилет эмес, просто биз өзүбүзгө ушундай катуу бронежилет кийебиз дагы, эч кимдин сөзүн укпайбыз, отказдарды укпайбыз, эмне, дальше кыймылдайбыз. Анан дагы бизде спонсорлордо именно ушул практикада сонун сөздөр бар: 1000 отказов деп или болбосо 100 отказов деп, 101 регистрация деп коет го. 1000 отказов, отказыңыздарды эсептеп чыгыңыздар. Эгерде силерге чейин өткөндө Эдуард Васильев, исполнительный директор, дагы айтты да: 300 презентация өтүп элек болсоң, сен анда бизнесте бир нерсе кылдым деп элестетпе. Эгер болбой атат деген болсоң, биринчи 300 презентация өт, анан кийин 300 презентациядан кийин, анан кийин эсептеп чык депчи. Ошон үчүн отказдарыңарды эсептегиле. Бүгүн бул берди, ничего страшного, я иду дальше, потому что менин эмне максатым мындай. Экинчиси отказ берди, үчүнчүсү отказ берди, ну и что? Даже эмне, кайра, ну и что? Бул болсо башкасы. Мимоз эжемдин жакшы сөзү бар: эшикти нарак, Орифлеймдин офиси нарак карап дагы, берак карап дагы ачыла берет да. Ойлонбостон кылыш керек да. И главное, не сдаваться ни в коем случае, потому что биздин максат башка нерселерге караганда биринчи местода туруш керек да. Эч кимге сиз максатыңызды сатпаңыз. Эгер сиз максатыңызды сата турган болсоңуз, анда мындай жашоодо жөн эле бир живое существо болуп эле жашап каласыз да. Төртүнчү этап, беш эле этап калды азыр, чыдап туруңуздар да, эки эле этап калды. Ошон үчүн. Анан биринчи кадамдарды жасап башташ керек. Биринчи кадамдар эмес, бул жерде биринчи ийгиликтер деп жазышым керек эле, туура эмес жазып калыптым да. Бул жерде өзүңүздөргө суроо бериңиздер: почему не я? Башкалар жетип атат, почему не я? Эмнеге мен эмес да? Бул жерде делать, делать, жасаш керек, жасаш керек. Болбой калатса, дагы жасаш керек, окуп, үйрөнүп, дагы башынан жасап көрүш керек, ал жагынан кылып көрүш керек. Каталогду метро, например, Пушкинскаяда таратып аткан болсоңуз, Киевскийге өтүңүз да, ушундай да. Же болбосо туугандарыңызга айтып аткан болсоңуз, алар отказ берип аткан болсо, башка адамдарга айтыңыз. Школаларга келишиңиздер керек, обязательно вебинарларга киришиңиздер керек. Анан дагы бул жерде өзүңүздөргө суроо беришиңиздер керек да. Эч ким, эч нерсе сага бул нерсени жасап бербейт, сенин максатыңды орундатып бербейт. Сен бир гана мен өзүмдү жашоомду өзгөрткөнгө, өзүмдүн жашоомду башкача кылганда менде гана, сенде гана мүмкүнчүлүк болот. Ошону эмне, азыр алып, өзүбүздүн жашообузду өзгөрткөнгө эмне, кол байлап, дальше эмне, аракет кылайлы. Андан кийинкиси, бешинчи этап, бул мээлеген жерге жетүү. Мээлеген жерге жеттим, ой, болду, мен золотой директор болдум же болбосо мен 18% болдум, 22% болдум деп туруп, биз эмне, коробкага, комфортко кетип кетебиз да. Дагы маанилүү суроо, любой эле вот этаптарда маанилүү суроолор бар баардыгында: кайда барам, что дальше? Болду эмне, мен силердин максатыңар эмне, 30 000 зарплата беле, 22% болсо да, жаңы максаттарды коебуз. Дагы коллажыбызга болгон нерселерди алып, башка жаңы сүрөттөрдү да, жаңы визуализацияларды жабыштырабыз. Анан самый главный бул жерде бизде команда. Мен башында да айтып кеттим, өзүңүз үйрөнүп жетип алыш эмес. Мен көп эле айтам, мен дайыма эле айтам: мен результатка жетпеген, менде болбой аткан учурда, мен өзүмдү гана ойлогон учурда мен эч кандай менде болгон эмес да. Анан менен Мимоз эжем сүйлөшкөндөн кийин мен командамды ойлоп, и аркамда ушул адамдар бар эле, ушуларга жардам берейин, чет мамлекетке барышына жардам берейин, 1000 доллар алышына жардам берейин деп баштаганда, анан кийин менде результат боло баштады. Самый главный, ушул төрт этапты бешинчи этапка чейин командабыздагы адамдарга үйрөтөбүз. Ошондо сиздердин командаңыздар эмне, самостоятельный болуп баштайт. Эч качан токтотпойбуз, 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 дальше эмне, кете беребиз. Акыркы слайд. Если ты не сдаешься, то ты победишь да. Эгерде эми мен жөн эле сүйлөп эле, жөн эле кыла бере турган болсоңор, эч нерсе өзгөрбөйт да. Не сдаваться, идти дальше, и ошондо силерде результат болот, силер жеңесиңер. Кандай суроолор бар? Мен аябай мындай с одним дыханием деп тез, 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 тез өткөрүп а. Кандай? Никогда не сдаваться, ни в коем случае. Дальше эмне, дальше, дальше кылып кете бериш керек. Ошол беш этапты обязательно эмне, өзүңүздөргө жазып, командаңыздарга, өзүңүздөр биринчи иштеп чыгып, командаңыздар менен бөлүшүп, ошол нерсеге жетишиңиздерге тилектешмин. Суроолор болсо, желаниялар болсо, угуп коем, потому что бүгүн дагы сонун, саат 10до сонун вебинар болот. Ал вебинарга обязательно катышышыңыз керек, эгерде силер жаңы баштап аткан болсоңор, потому что ал жерде именно сонун тема болот: факты гордости Орифлейм. Орифлейм жөнүндө айта албай, ой, Орифлейм мындай, Орифлейм мындай деп аткан болсо, ошол жерде ошол вебинарды коюп койсоңор болот. Бул видео еще Ютубта сакталат. Туугандарыңарга, тааныштарыңарга, командаңарга таратып койгула, чтобы бул нерселерди көрсүн. Какой то бир Өмүркан деген кыз ушул нерселерди кылып атыптыр, ушул нерселерге жетиптир деген да. Рахмат баарыңыздарга, рахмат. Жашасын Өмүркан дейт. Жашасын, жашабаса болбойт. Рахмат дейт, сиздерге да рахмат. Сонун болду. Аябай көптөн бери вебинарда сүйлөп.